Азыр биз Орто Токой ГЭСинин курулушуна күбө болуп турабыз. Бүгүнкү күнгө бир 65-70 проценти жумушу бүтүп калыптыр. Мындайча айтканда, азыр мына азыр ушу машзалдын корпусунда турабыз. Бул жерде мунун үстүңкү крышасы жабылыш керек азыр, анан отделочный жумуштары башталат да. Үч генератордун орду даяр экен азыр бетон менен. Азыр мен кирип туннелди көрүп келдим. Бул жерде 900 метрге жакын туннель казышкан. Азыр ошонун 300 метрин ичин цементация кылып бүтүп коюптур. Азыр ар бир 3-4 күндө 9 метрден жылып атыптыр да, опалубка коюп 9 метрден жылып атыптыр. Суу сактагычтын аркы бетиндеги затворду да көрүп келдим. Кудай буюрса, ал затвор уже жабылып, бүгүнкү күндө суу сактагычка суунун толтурушу бизге мешать этпейт. Эми ушул жылдын аягына чейин полностью крышаларын жаап, машзалдарын берип, баягы эмелерин, генераторун коебуз деп атат. И 1, 2, 3 айдын ичинде, мартка чейин, кудай буюрса, ишке беребиз деген үмүттө да. Мындайча айтканда, биз да өзүбүздүн контракт боюнча ошол биринчи кварталда бүтүш керек эле. Ошо биринчи кварталга бат бат көзөмөлгө салган сайын, мындайча айтканда, иштин жылышы, кээ бир кемчиликтерин көрүп, ошол кемчиликтерин айтып, анан баягы билесиңер да, март, апрель айынан баштап бизде суу, дыйкандарга суу керек болот. Ошол убакта суу текке кетпесин деп, ушул жерден 50 куб суу, ошо биздин үч генератор, бул жерде үч генератор орнотулат, 7 мегаваттан, үчөө 21 мегаватт кубаттуулугу болот. Ошол 21 мегаваттты ушул генератор аркылуу, кудай буюрса, өткөрүп, электр энергия камсыз кылалы деп атабыз. Өзүңөр көрүп атасыңар, жылдан жылга ушундай чакан ГЭСтерди жана чоң ГЭСтерди ишке бергенге азыр министерство энергетиканын чоң планын, бирден бир планынын бири. Бүгүнкү күндө электр энергиянын тартыштыгы, электр энергия импорттоп атканга байланыштуу биз мындай ГЭСтерди, мындайча айтканда, чамдап курушубуз керек. Ошон үчүн мен ар бир ай сайын келип, бул жерден маалымат алып турам. Кудай буюрса, иш өзүнүн жугунда, өзү график менен жүрүп атат.